Баткен облусунун Баткен районуна караштуу Чек айылынын тургуну досубуз Майрамканды 8-март туулган күнү менен уда келген майрамы менен куттуктайбыз. Тилейбиз, жаш өмүрүң узун болсун, башыңа бакыт талай кушу консун, ойлогон ой максатың ишке ашып, турмушуң түбөлүккө таттуу болсун. Аккан суудай узун болсун өмүрүң, таң нурундай ачык болсун көңүлүң. Сага бекем ден соолук, узак өмүр, ачык асман, бакубат жана бактылуу турмуш каалайбыз деп Москвадан досуң Багдагүл жана жалпы досторуң куттукташат. Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот. Бир болгон жаман жакшыдан дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Жылдыздар уда жанашып, адамга адам туш болот. Бир болгон өйдө төмөндө дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун.